сиздерге дагы бир ушундай жанында турган бактылуу инсан жөнүндө кененирээк айтып бергим келип турат. Барыңыздарга маалым болсун үчүн ушул жанында турган апа өзү жөнүндө кыскача маалымат бере кетиңиз. Кайсыл жактан болосуз? Аты жөнүңүз ким? Менин атым Салтанат. Өзүм шахсынын кызымын. Бүгүн сүйүнүп турам, үйүм колума тийип, силер аркылуу, ошо Келечек корпоративи аркылуу буга чейин мен үй алайын деп далай банктарга бардым. Бирок банктардын проценттери, эмнелери мен тапкан акчама туура келбей, көбүрөөк болуп, көп болуп, акырында ушул Келечекти угуп калып келдим. Инстаграмдан эле көрдүм, ютубтан эле көрүп келгем. Жакты. 6 ай күттүм, договор кылгам, 2.800.000 жазылгам. 6 ай күттүм. 6 айга 15 күн калганда мага үйдүн эмеси келди, ошо черети келди. Бир жумада ошол эмелерди тактап, документтерди тактап, бүгүн оформление кылып, акчаны колубузга берди. Мен бүгүн буюрса үй алдым, сүйүнүп атам. Рахмат Келечек корпоративине, иштерине ийгилик болсун, дагы да көп ушинтип адамдардын ыраазычылыгына иштей берген болсун. Алла ыраазы болсун ушул коллективге өркүндөрү өссүн демекчимин. Чоң рахмат. Жогоруда айтпадыңызбы 2.800.000 ошол кезекке турган экенсиз. Сумма жөнүндө сүйлөшө турган болсок, баштапкы сумма канча бердиңиз? Деги эле ушул компания канча сом көрөттүңүз? Башында неме услугасына деп 2.800.000 услугасы 112.000 болот экен, ошону төлөгөнбүз. Андан кийин 700.000 25%. Ошол 25% төктүк, бүттү. Эми азыр эми мындан кийин мына бир айдан 19.000 сомдон төлөп баштайбыз ай сайын 10 жылга. Ошол. 112.000 сомду эмне себептен бердиңиз? Услугасы деп айттыңыз го. 112.000 ошол өздөрү түшүндүрүштү. Мен иштегендери могу компаниянын эмеси договор түзүп, ошол 112.000 булардын услугасы 10 жылдык услугасы. Демек ай сайын эмес, 10 жылда бир гана жол төлөнөт. Бир эле жол. 4% услугасы болот экен, ошону төлөйт экенсиң. Ошол анан бизге, мага, например, устраивать эткен. Туура болду. Эми жалпы көрүп аткан бизде көрөрмандарга аябай кызык болуш керек. Сиздин алган үйүңүз тууралуу, канча бөлмөлүү, кайсыл райондон, деги эле купулуңузга толду же кичине багы? Үй деген жакшы, үй кымбатыраак кичине. Мен ал неме бияктын акчасынан калган акчаны мен өзүм төлөдүм. Ошол жакшы үй алдым, ыраазымын. Үйүңүз канча бөлмөлүү, кайсыл райондордон? Кесек районунда 8 бөлмөлүү. Демек чоң үй алган турбайсызбы? Чоң үй, 2 кабат. Мынакей сиздин артыңызда бизде көптөгөн адамдар кезекте турушат. Ушундай чыдамсыздык менен ушул күндү күтүп, сиз азыр ушул жерде турсаң, мен да ушул күнгө, ушул жерге жетсем деген багы ичтеринде сезимдер болуп атпайбы? Ошол адамдарга эмне деп айтасыз? Кезекте жөн эле тура бербей, эртерээк үйдү издеп, чамданыңыздар деп айтасызбы? Же кандай? Мен ошол кеңеш бермекмин. Эртерээк топтоп, буларда накопительный деген да бар да. Ошондой эмнесине кирип алып деле азыр жаштар топтошу кыйын болуп калышы мүмкүн, акчанын жыйналышы кыйын экен. Ошон үчүн эртерээк аракет кылгыла. Квартирага төлөгөн акчаны өзүңөрдүн үйүңөргө төлөп бүтөргүлө демекчимин. Үй алгыла, келгиле Келечекке. Чоң рахмат. Ушундай жүзүңүздөн эч качан нуруңуз өчпөй, ушундай кийинки балдарыңыз үчүн, ушул эл үчүн жакшы багы өзүңүздүн өйдө жогоруда айтпадыңызбы, мотивация катары бердиңиз да, бизди көрүп аткандарга. Дагы бир тепкич болсо дагы алдыга жылды. Сизге ушунчалык чоң рахмат. Оорубаңыз, дайыма ушундай сулуу боюнча жүрө бериңиз. Рахмат.